Саламатсыңарбы балдар? Мен Кадамжай районуна караштуу Саралтын орто мектебинин кыргыз тили жана адабият мугалими Мурзалиева Жылыскан Закиржановна. Бүгүн кыргыз адабияты сабагынан Эрнест Хемингуэйдин «Чал жана деңиз» повести боюнча сөз кылабыз. Сабактын максаты, чыгарманын негизги идеясы жана каармандары жөнүндө маалымат алабыз. Адамды өлтүрүүгө болот, бирок жеңүүгө болбостугун түшүнүү менен жашоо күрөшүүдөн турарына аң сезимдүүлүк менен ой жүгүртөбүз. Жана сабырдуулукка, чыдамкайлыкка, адамгерчиликтүүлүккө тарбиялануу менен табиятты сүйүүгө үйрөнөбүз. Чал жана деңиз повести. «Чал жана деңиз» чыгармасы америкалык жазуучу Эрнест Хемингуэйдин калемине таандык. Чыгарма 1952 жылы Багаманын Бимини жергесинде жарык көрөт. Бул жазуучунун көзү тирүү кезинде жазган акыркы негизги көркөм чыгармасы болгон. Эрнест Хемингуэйдин белгилүү эмгектеринин бири болгон чыгармасы 1953 жылы Пулитцер сыйлыгынын фантастика номинациясына татып, 1954 жылы Нобель комитети тарабынан Эрнест Хемингуэйге адабият жаатындагы Нобель сыйлыгы ыйгарылат. Чыгарманын негизги идеясы улгайып калган кубалык Сантьягонун окуясын баяндайт. Ал Флориданын жээгиндеги Голстримде үлкөн ийне тумшук балык менен 3 күн күрөшөт. Окуя балыкчы Сантьягонун 84 күн бою балык кармай албай жүргөн жеринен башталат. Деңизден олжосуз кайта бергендигинен аны айланасындагы адамдар Салао, такыр иши жүрүшпөгөн адам деп атай башташат. Жалгыз гана кичинекей досу Манолин атасынын айтканына, каршылыгына карабастан Сантьяго менен бирге болууга талпынат. Аны аяйт жана ага боору ооруйт. Өзүнүн камкордугун көрсөтүүгө аракет кылат. Балдар, дал ушул чыгарма боюнча тасмага көңүлүңөрдү бурамын. Бардыгыбыз карайбыз. Эрнест Хемингуэйдин «Чал жана деңиз» чыгармасы. Картайган кедей балыкчы Сантьяго кичинекей кубинский кыштакта жалгыз жашайт. Анын колун, бетин бырыш баскан, бүт жамактан кийген кийими, газеталардан төшөлгөн керебети өтө аянычтуу болот. Анын мурда аялы болчу, бирок жалгыз өмүр сүргөнүнө көп болду. Анын көзү дайым деңизде. Абышканын бизнеси жок. Ал балык уулоо менен жан багат. Кырчындай жаш кезинде Африканын жээгиндеги арстандарды колго үйрөтүү менен алек болгон. Сантьяго 84 күн деңизге чыгып, бир жолу да жолу болбой олжосуз кайтат. Ал 40 күнүн кичинекей Манолин менен чогуу өткөрөт. Ошол 40 күн ичинде бир жолу да жолу болбой куру кол кайтканын көргөн Манолиндин ата-энеси чалдан үмүтүн үзүп, ага кошпой жалгыз жибере баштайт. Бирок баланын чалга боору ооруйт. Картайып бараткан арык чырай адамды аяйт. Ага колунан келген жардамын бергиси келет. Сантьяго картайып калганына байланыштуу балык кармай албайт. Аны көргөндөр баары ооматсыз деп эсептейт. Ал эми Манолин антип ойлобойт. Абышкадан кабар алып, кофе менен сыйлап, тамак алып келип берип, көңүлүн көтөрөт. Абышканын күчтүү мастер экендигине, ага бир күн оомат келерине ишенет. Манолин Абышка менен биринчи жолу 5 жашында деңизге чыгат. Балык уулоого болгон кызыгуу дал ошондо башталат.
Сантьяго Манолин менен америкалык бейсбол жаналардын сүйүктүү оюнчусу Дужо Ди Магио жөнүндө кеп салышат. Сантьяго Манолинге Кубанын түндүгүнө, Флорида кысына чейин барып, балык кармашын айтат. 85-күн карыя Перс булуңуна барат. Адаттагыдай эле өзүнүн сүзүп бараткан кайыгы менен балык улоочу торун ыргытат. Түшкө жакын кайыктан 3 эсе чоң келген балык илмек илгичке илинип калат. Жанында Манолиндин жоктугуна жана картайып алсыз болгондугуна өкүнөт. Балык менен күрөшүү оңойго турбайт. Көптөн бери ийгиликсиз жүргөн абышка балыкты оңой менен коюп жибергиси келбей, аны менен 2 күн, 2 түн алышат. Эртеси балык чарчап тынып калган кезде балыкты кайыкка жакын тартып, найза менен сайып өлтүрөт. Деңизге жайылган балыктын кызыл канына акулалар келе баштайт. Чал алар менен салгылашып, чоң акуланы макону куралы менен өлтүрөт жана куралынан айрылат. Экинчи акула келгенде бычакты калактын учуна байлап, жаңы арфа жасайт. Ал арфа менен 5 акуланы өлтүрөт. Калган акулалар чегинүүгө мажбур болот. Түн киргенде чар тараптан акулалар келип, ири тумшуктуу чоң балыкты жеп, сөөгүн, скелетин гана калтырып кетет. Сантьяго эми өзүнүн ийгиликсиз болуп калганын толук түшүнүп, моюнга алып, акулалар анын кыялын өлтүргөнгө өкүнөт. Чарчаган Сантьяго өзүнүн акыркы күчүн жыйнап, жээкке чоң скелетти алып чыгат жана үйүн көздөй жөнөйт. Дөңсүгү араң чыгып, койнундагы оор мачтасын коюп, керебетке өзүн таштайт. Эртеси балыкчылардын баары чоң скелет балыкты тороп калышат. Ал эми Манолин болсо, карыган чалга колдорунун кескиленип тытылганын көргөн абышкага боору ачып ыйлайт. Анын дем алуусун текшерип, жанында көпкө чейин тигилип отурат. Чалга кофе, гезит алып келип жанына коет. Ойгонгондо балык ууга чогуу барарын айтып макулдашат. Ошентип чал татуу уйкуга кетет да өзүнүн жаштыгындагы Африка жээгиндеги арстандарды кыялданып уктап калат. Мынеке балдар, силер менен биз тасманы көрүп, чыгарма боюнча жана анын каармандары боюнча кеңири маалымат алдык. Силерге үйгө тапшырма. Чал жана деңиз чыгармасын китептен өзүбүз дагы окуйбуз, анан дептерге жазабыз. Адам жеңилиш үчүн жаралган эмес. Адам адамды өлтүрүп жок кылууга болот, бирок аны жеңүүгө болбойт деген темада чакан эссе жазабыз. Бүгүнкү сабагыбыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңар үчүн чоң